чындыкты айта турган заман келип калды, айтыш керек уялбай эч кимге. Биз чындык айтканда бирөөгө кастык көрсөтпөй, душман болбой, мамлекет сүйүнүп кетсин, оңолуп кетсин деген максат менен айтабыз. Урматтуу кесиптештер, Жогорку Кеңеш өлкөбүздөгү эң бийик даражадагы мамлекеттик бийликтин тармагы, бир өзгөчө булагы, бутагы деп айтсам адашпаймын. Президенттин шайлоо эрежесин, өлкөбүздөгү мыйзамдарды эң негизги баш мыйзамды өзгөртүү киргизгенге кабыл алууга бул түзмө-түз биздин милдетибиз. Демек биздин ордубуз өтө бийик. Бирок акыркы учурда биз жоготуп атабыз көп нерсени. Bir жарым жылдын ичинде 10га жакын депутат мандатын ар кандай себепке байланыштуу тапшырып кетишти. Бир экөө дагы подходду. Мына жакын арада окшойт. Мен 5 жыл депутат болуп шайланганмын. Элим ишенип көрсөтүп, ушул даражага жетип, мен миң мертебе ыраазымын элиме. Мындай болгон эмес. Жаз десе чуркап барып жазып кетип калып. Эл ишенип көрсөткөндөн кийин аягына чейин иштеш керек. Таза иштеп, аракет жасаш керек да. Айтылган вадаларын аткарыш керек. Сөзсүз эле оппозиция болбой, балким позиция болуп туруп, ошол мектептерде башка нерсеге маселе көтөргөнгө ушул жерде милдеттүү. Анан коркуп эле мен бирден болсо мени камап коет деп коркуп, андай депутаттыкка барбаш керек болчу. Бул өтө өкүнүчтүү нерсе. Мен ойлоп атам, бул биздин өзүбүздүн күчүбүздүн жоготуу деген көрсөткүчү. Жогорку Кеңеш андай болбош керек эле. Бул жерде жетекчилеринде бир тийиштүү сөз бар да. Бул бир гана төрага жана орун басарлар эмес. Фракциянын лидерлеринде жетишпестиги бар. Чогуу сүйлөшкүлө. Орусча айтканда переформатирование всегда возможно. Оно даст положительный результат. Бирок бул жерде карама-каршылык президентке же өкмөткө деген маанилде айтылган жок. Биз Жогорку Кеңештин ишмердүүлүгүнү көтөрүш үчүн биз ушул жерде өзүбүздүн күчүбүздү бириктиришибиз керек деген маанилде айтып атам мен. Бул жерде жаман ой жок. Урматтуу кесиптештер, мен бир-эки маселе боюнча бүгүн айткым келип атат. Эки маселе боюнча. Биринчиси, биздин кесиптешибиз, бүтүн Кыргызстан фракциянын жетекчиси, көрүнүктүү кыргыз саясатчы, белгилүү мамлекеттик ишмер Мадумаров Адакан Кимсанбаевич жөнүндө 28 март күнү Сатарбек уулу Мирбек аттуу сот кылмыш ишин карап, өзүнүн өкүмүн чыгарды. Эки кылмыш боюнча Адакан Мадумаров күнөөлүү деп табып, бирок мөөнөтү өтүп кеткенге байланыштуу жазасыны койгон эмес. Ушундай чечим болот юриспруденцияда. Ушул жерде биз башынан айтканбыз. Мөөнөтү өтүп кеткен кылмыш болгон күндө деле кыскартыш керек болчу, козгош керек болчу кылмыш ишти. Ал эми тарыхта, юриспруденцияда сот практикасы биринчи жолу болот. Күнөөлүү, бирок жаза колдонбойбуз деген. Андай болбойт. Бул эч кандай юридический илимге туш келбейт да. Бирок чечим кабыл алып тур. Аз болгонсу. Кылмыш процессуалдык кодексте 359-беренесинде так жазылган. Ушундай мөөнөтү өтүп кеткенге байланыштуу иши кыскарып жаза колдонбосо, эркиндикке чыгыш керек деп жазылып турат. Чыгыш керек. Бирок сот айтып атат, күчүнө кирмейинче чыкпайт. Ал жерде мыйзамда күчүнө киргенге чейин же кире электе деген жазылбайт. Бошотуш керек. 6 ай камакта отургузуп камакта, анан аягында жаза колдонбойбуз деген бул кандай сөз? Бир ай эмне берет экен? Же Мадумаров чыгып туруп эркиндик эртең элди дүрбөлөң кылып көтөрүп, мени бошоткула деп чыкмак беле. 60-ка жакын киши мындайга барбайт го менимче. Кичине акыл эсмен болуш керек. Анан ошол сот орозо кармайт имиш. Кандай орозо болот экен мен билбейм. Ушул мыйзамды так жазылган, кара менен акка жазылган мыйзамды сот окуган эмес, аткарган эмес. Демек бул сыйлабагандык, бийликти сыйлабагандык, мыйзамды сыйлабагандыгы. Урматтуу кесиптештер, көпчүлүгүбүз ушул жерде отургандар юридикалык бөлүмгө тиешебиз бар. Билимге, дипломдорубуз бар, тажрыйбабыз бар. Мыйзам бузулду, баштан эле бузулган. Түшүнүп турабыз баарына. Көпчүлүк ушул жерде жазгандар 75 депутат кол коюп, жанагы камактан чыгарылсын деген кайрылган сотко. Чыгара бер, соттой бер калаганда. Бирок чыгарып койчу деп. Кардиостимулятору турат деп кайрылбадык беле? Сот арында тоготкон жок. Көңүлгө да алган жок. Бул өтө мындай өкүнүчтүү нерсе. Экинчи кылмыш ишти уксаңар такыр акылга, эч кандай акылга туура келбейт да. 9 жыл мурда бир киши акча бериптир ушул партияга. Андан кийин мен депутат болмокмун. Депутаттыкка партия өткөн эмес. Ал киши каза болду, өтүп кетти наркы дүйнөгө. Дагы бирөө келип туруп, ал акча меники болчу эле, мына ксерокопия бар деп, ошол ксерокопия менен кылмыш иш козгоп, күнөөлүү деп таап атат. Бул эмне деген сөз? Муну айтпасак болбойт. Мен эгерде Мадумаровду ошол 2009-жылдагы протоколго күнөөлүү деп тапсак, анда ошол жерди Тажикстанга кайтарышыбыз керек. Ушунчалык тупой болобузбу биз? Себеби карта боюнча сотто далилденип берди. Ал жер Тажикстанга таанымал жер. Президенттин тапшырмасын аткарган.